Саламатсыңарбы алтындарым? Бүгүн биз архаизм жана неологизм сөздөрү менен таанышабыз. Эгерде мен силерге элдин колуна уруят тийди, кыргыздын башчысын датка дейбиз, ар бирибизге бирден теше жер тийди деген сүйлөмдөрдү айтсам, баарыңар эле мен айткан сөздөрдүн баарын түшүнгөн жоксуңар. Мүмкүн кээ бирөөңөр биринчи жолу угуп атасыңар. Мына ушундай биринчи жолу угуп аткан же түшүнбөгөн сөздөр кездешет. Булар архаизм деп аталат. Себеби турмуш өткөн сайын ошо биз колдонуп жүргөн буюм тайымдар, оокаттар, түшүнүктөр эскирип колдонуудан чыгып калат. Демек ал заттар менен колдонбогондон алардын аты дагы унутулуп калат. Демек мындай сөздөрдү биз архаизмдер дейбиз. Азыркы мен айткан сүйлөмүмдө элдин колуна уруят эмес эркиндик тийди десек, мына эркиндик уруяттан алмашылып калды. Кыргыздын башчысын датка дебей президент дейбиз дегенибиз туура болот. Жана ар бирибизге бирден теше жер тийди эмес, ар бирибизге бирден гектар жер тийди десек жакыныраак мааниде болот. Эми буга карама каршы турмуш өнүгүп өскөн сайын техникабыз, илим, маданият, экономика, спорт өнүгүп өсөт. Алар өнүгүп өскөн сайын ошол жаңы түшүнүк пайда болуп, жаңы түшүнүктү билдирген сөздөр да кошулат дагы, лексикабыз байыйт. Мына ошондой сөздөрдүн бир эки үчөө менен таанышалы. Мындай сүйлөмдөр бар. Кагаздарыбызды файлга салабыз. Файл баарыбыз тең билебиз, бул неологизм, жаңы сөз. Маркер колдонуу мага жагат деген сүйлөмдө маркерди айтпасам да кенедей баладан үйдө билет. Себеби бул неологизм, азыр баарыбыз колдонуп аткан зат. Жана кызым бир фирмада менеджер болуп иштейт десек, менеджер бул дагы неологизм сөздөр. Демек, сабакты жыйынтыктай турган болсок, эскирген сөздөрдү архаизмдер дейбиз, жана жаңыдан колдонууга алып аткан сөздөрдү неологизм сөздөр дейт экенбиз. Саламатта калгыла.